Кечээ уулум экөөбүз сүйлөшкөндөй, бүгүн келди. Мынакей, атың ким эле, уулум? Бекбол. Бекбол келди, уулум менен сүйлөштүк, атасы келди. Мынакей, мына менин уулума кечээ сүйлөшкөндөй 200 000 сом акча берип атам. Кеч күздө кайтарып бересиң. Жазда берем. Жазда? Жазда бересиң, болду, уулум. Атаңа берейинби, сага берейинби? Апама берем. А, мынакей, эме, 200 000 сом акча, макулбу? Анда жазда кайтарып бересиң, бир жылда. Майли, сизге дагы рахмат, терең ыраазычылык. Шаарды анан ушундай жакшы иштерди кылып атасыз, баардыгыбыз сүйүнүп атабыз. Эми Кудай кааласа, дагы жакшы болот деп үмүттөбүз. Эми бул дагы ошо бул балдарга мотивация болсун. Эми азыркы заманда балдар полный эле телефон, баягы немелер менен бошобой атат да. Анан ушу балдарга да ушу койду алып берген себеби дагы ушу телефондон арылып, ушу бир иш менен алек болсун деп алып берип, анан кийин семиртип сатты элек да. Анан ошо бул койду сатып берди деп, ошо ичи атышып аткан экен да көрсөңчү. Коюм сатып берди деген деп атпайбы? Сүйүнүп атам, неме, эмне, акчаны кимге берейин десе, атама бериң деп коюм. Акча берди. Ушул өзүбүз дагы түшүнбөй атабыз кандай болуп калганын. Өзүм мен жумуштар менен башка жакта жүрчү элем, бирок мэрибиз мурунку жолу барганда дагы Козбур айылына бул балам менен учурашып, ошондо дагы ошо пешенесинен өөп учурашкан экен. Ошон үчүнбү, билбейм, ошо кийинки келгенде дагы ошо эртең менен тосуп алып, учурашып, чогуу басып неме кылган экен. Беш кой, бир малга жетип турган акча берди. Ошо мэрибизге ыраазычылык.